Бул азыр ар бир кыз келиндер көбөйүп кетти да арасындачы. Ошону биз алдын алышыбыз керек. Бизде саламат сактоо министрлиги бул жанагы орунду ишке сөз берилет. Акыркы жылдары жаштар арасында айрыкча кыз келиндер арасында электрондук тамеки чеккендер өтө көбөйдү да. Бул электрондук тамеки Кытайдан келет экен. Анан курамына кандай нерсе бар экенин эч ким билбейт. Бул азыр ар бир кыз келиндер көбөйүп кетти да арасындачы. Ошону биз алдын алышыбыз керек. Бизде саламат сактоо министрлиги десе эле бул жанагы ооруну сакайтуу үчүн гана деп билбешибиз керек да. Биз ооруну алдын алышыбыз керек. Эгерде эртең бүрсү күнү бизде массалык оору пайда болуп калган болсо, анда дагы өтө өкүнүчтүү болуп калышы мүмкүн. Анан кийин депутаттарыбызды да чакырып келет элем, ушул боюнча бир мыйзам даярдасак, ушуну бир тыюу салсак.